қарындаш. Мұңай бачы. Жалпы Супертуат телеканалын көрішілеріне салам жолдойыз. Біз бүгін қарындаш ретро киносының жалпы көрсетісіне келіп қалдық. Алдыда бізді, сіздерді қандай қызықтар көтіт, сіздермені чоғы біргілікте көрілі. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across. Қарындаш ретро комедиясының жабық көрсетісіне Бішкектегі аттуу баштуунун баары барып тұр. Ырчылар, актерлор, блогерлер, саясатчылар жана башка. Коноктор кинодо эле эмес, жыянды да көрүп ностальгияга жетеленишсин деп, уюштуруучулар кире беришке мына мындай антиквариат буюмдарды көргөзмөгө катары коюп, эски килемден стенд жасашыптыр. Чыгармачыл топ жана келген коноктордун айрымдарына микрофон сундук. Ахвалым аябай солун. Күнүн ысыктыгына карабай, мен дагы как будто мен фильм болуп атканда аябай жыргап, мындай сүйүнүп атам. Сонун, чын айтсам, абы мен да толкунданып бир нерсе болуп атам, хотя мен кинодогу ролум аябай эле аз, но ошого карабастан аябай сүйүнүп атам. Бирок ролуңуз аз болгону менен саундтрегин аябай мыкты аткардыңыз. Чоң рахмат, ушинтип айтсаңыздар эле аябай жүрөгүм жарылып кетейин деп эле араң турам. Аябай кубанычтуу болуп атат, ошол мен дагы ушул ушундай сонун бир фильмге саундтрек ырдап калганыма аябай кубанычтамын, сыймыктанып атам прям. Рахмат. Сонун, анан эми 2 жума мурун сизден интервью алганбыз э биз. Анан кийин ошол учурда баардыгы комментарийлерге жазып чыгышыптыр да. Бул Элеранын чачы өзүнүкүбү, бойдокпу, жигити барбы, канча жашта депчи аябай кызыгып сурашыптыр да. Анан сурайын дегеним, өзүңүз жөнүндө кыскача маалымат бере кетпейсизби? Мен чачым ошол разочарование кылбайын көрүүчүлөрдү. Чачым өзүмдүкү деле негизи узун эле болчу, бир аз кыскарткамын. Чачым узун негизи, видеодогу да бир аз узун кошулган. Анан бойдокмун эң главный. Камерага карабай айтпаңыз. Ооба, бойдокмун. Рахмат. Команда менен иштешүү сизге жеңил эле болсо керек. Сонун суроо бердиңиз. Ошол команда менен иштешкен мага чындыгында жеңил болду. Анткени биякта көбүнчө ошол Самат байке өзү профессионал го. 4G камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200-дөн ашуун телеканал. Этномедиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинин же Остор дүкөндөрүнүн акысыз эсим. Баарына чексиз. Анан Самат байке менен иштешкен мага аябай жакты. Сонун болду. Бүгүнкү кинодон көрүшүп калыптырбыз сиз менен. Ооба, Кудай буюрса келдик. Убакыт таап. Убакыт жок заманда убакыт таап деп коет го. Убакыт таап келдик. Кандайсыңар өзүңөр? Жакшыбы? Жакшы. Убакыт таап келдик деп атпайсызбы? Эмне менен алектенип жүрөсүз? Мен көбүнчө тойду алектенип атам. Азыр той алып барып тамада болуп кеткен. Ушу той алып барып ушу той, той, той. Бүгүнкү кинодон кандай өзгөчөлүктү күтүп атасыз? Эмнеси менен өзгөчө болот деп ойлоп атасыз? Өзгөчөлүгү мен эмеден эле трейлерден эле көрүп аябай кызыктым. Мага негизи ушундай баягы мурдагы замандан же бул замандан бут ишике түшүп калган сыяктуу окуялар аябай жагат да мага. Өзүмө кызык, жатып уктап атып деле ойлонуп берем. Мурда мындай болуп калганда мен азыр 3-класс болсом мен мындай кылмакмын, мындай спортко бармакмын деген өзүм кыялдарым бар да, артка түшүп калсам депчи. Самат мырза буга чейин киносу чыккычакта эле саундтреги менен бирге бийин кошуп саткан э? Сиз да алдыңызбы? Алганга жетиштиңизби? Мен киносун бийин алып туруп акчасын которбой эле анан мен өзүм бийлеп көрдүм. Анан бийлеп көргөндөн кийин мага жарашкан жок, анан кайра берип салдым. Кайра берип койдуңуз? Кайра берип салдым, мен алган жокмун. Мындан бошошпойт экен да өзгөчө. Кайра берип салды кызга, бизге болбойт экен. Биз башка эле бийлерди сатып алалы деп атабыз. Бүгүнкү күндө сиз аябай толкунданып болушуңуз керек, анткени сиздин жолдошуңуз бүгүнкү кинонун режиссёру э? Ооба, да, режиссёру. Ооба, толкунданып атабыз, кинону көрө элекмин. Билбейм негизи вообще сценарий, ничего, специально эчтеген сураган жокмун, чтобы мне интересно было вместе со зрителями посмотреть. Чогуу көрө эле биргеликте? Ооба. Сонун, анан эми жолдошуңуз буга чейин көптөгөн бир айлап жүрүп, анан кийин кинолорду тартып бүтүшүптү да. Анан сиздин ролуңуз аябай эле чоң болду окшойт э? Көмөк көрсөтүү, тамак жасап берүү э? Ооба, эми чыгармачыл инсан болгон үчүн кандай
түшүнүш керек экен, айла жок да уже. Ну, поддержка обязательно, поддержка болмойнча. Я думаю, у многих мындай жакшы достижение болбойт да, пока не будет поддержки родных, близких дегендей. Негизи бул кинодо ретро киносу да, анан 89-чу жылга кайтып барган кино экен. Анан 89-чу жылдары негизи кайсыл ыр, кайсыл клип, кайсы кино хит болгон? Ал учурда кандай эле? Ал кезде азыркыдай эмес болчу. Ал кезде баары тең кыргызча. Кыздарды дагы жолу салынтып, узун көйнөк кийгизип, жакшы жаргыла жүргүлө, мындай тартиптүү болгула деп, кыздарды азыркыдай эң койчу эмеспиз. Өрүп, жакшынакай кылып өрүп кой берип койчу. Ал кезде чач белден беле апа? Белден болчу. Чачтары узундары бар болчу. Чачтары кызыл, кыскалары деле бар болчу. Анда чач кесмек жок эле да. Ушул совет доорун мен дагы аябай көргүм келип атат. Угуп эле жүрөм, а көрө элекмин да. Эми көрсөк кичинекей кезибизде көрдүк, анан байкабай деле калдык да 91 жылга чейин. Анан ошондуктан мага аябай кызык болуп атат. Анан бир эсептен мен Саматты аябай жакшы көрөм. Жердеш катары ушу чыгармачылыгын сыйлайм. Ар бир чыккан тасмасы жолдон келат деп ойлондум да. Ушул биздин бүгүнкү күндөгү таланттуу инсандар менен ушу замандаш болуп калганыма аябай сүйүндүм. Эмил, Эркин кандай сонун киноолорду чыгарып атышат. Ошон үчүн ошол дагы бир эмгектин бири, дагы бир кинонун бет ачары карындаш. Ушул киного келип калдым. Отургандар бир болчу ап койсоңуздар, отургандар. Кино башталганга чейин шоумендер Манас Алыкулов жана Мыктыбек Мукаев элдин маанайын көтөрүү үчүн ырдап, ырдатып, тамаша айтып жатышты. Мен ойлойм, бүгүн Бишкекте бир чоң жакшы нерсе болуп атат деп кубанычтабыз. Бул жакта батпай калгандар да бар экен. Бул батпай калгандыгына менин кеңпейилдигим күнөлүү да. Бардыгы билет берчи дегенден эми эл деп бере салдым эми өзүм органдарды. Ошентип тасма башталды. Адеми аттуу кыз ата энесинин союз маалында мындай болчу деген сөзүн көп жактырчу эмес. Күндөрдүн биринде эч нерседен кабары жок адеми автокырсыкка кабылат. Көзүн ачса баары башкача. Тагырагы өткөн чакка түшүп калганын билет. Кинодо каармандардын өткөн чактагы жашоосу жана андагы кызыктар көрсөтүлөт. Кино бүткөн соң анын жаратуучулары сахнага чыгышты. Самат Эркинбеков алардын ар бирин тааныштырды. Бул тасмада мага 3 айым аябай чоң колдоо көргөздү да. Биринчиси үйдө отурмалып, ушундай дуа кылып атты, ушундай балет этип атты мага. Бул Роза Гүлүм. Мен келинчегим ана. Съемочный площадкада абдан колдоп турду, кыйнаган жок. Актерлук чеберчилик өтө керемет. Бул Адеми Бейшенбаева. Бейшенбекова. Үчүнчү маанилүүсү, үчүнчү айым бул мени рекламада абдан колдоду. Бул саундтрекин аткарышчысы Элера. Кадырлы конобуз бар, ал болсо жогорку кеңештин депутаты Нуржигит Кадырбековду сахнага чакырылалы. Келиңиз, ушул кишинин оюн угалы. Өмүрдүн тамыры бутагы бар, демек алдарак. Жакшы инсандарга көбүрөөк болсун талап. Ушундай адамдардын баары элибизге канат. Азаматсыңар команда, азаматсың Самат. Коштошоордо кинонун саундтреги жандуу аткарылып, эл кошоорда бийлеп кетишти.
Азамат Мырза, киноңыздар кут болсун. Манай кандай? Манай сонун, элдин манай мен чогу эле. Айба жакшы манайды кетип атышат, эл биздики андан да жакшы. Толкундануу болду? Башында бир аз болду, ооба. Азыр деле эми толкунданып атам, чын айтканда бул эми мындай чоң жоопкерчилик болуп атпайбы мен үчүнчү? Кандай кетет, кандай болот, эл кандай кабыл алат деп ойлонот экенсиң көп нерсени. Анан бүгүн сонун кабыл алышты. Сонун чынында мыкты кино болуптур. Анан сурайын дегеним, эмне үчүн ретро киносун тандап алдыңыз? Мен ак өргөдөгү үйгө барган сайын мындай күндүз барып алып сүрөттөрдү, ата энемдин сүрөттөрүн, эки альбом бар да үйдө. Апамдын жаш кезиндеги сүрөттөр, үч альбом. Атамдын жаш кезиндеги сүрөттөр, анан экөөнүн чогуу үйлөнгөндөн кийинки сүрөттөрү бар да. Ошол сүрөттөрдү карап отура берет элем да. Анан ошо бир мындай ошол жака бир саатка барып келсем дечимин да, ошол жака түшүп калсам деп элечи. Ошентип негедир ошентип кыялдар ушинтип жүрүп мындай, анан бир күнү ушул Моңайба деген ырды казактарынан угуп калып, анан ошол ырды угуп, анан кийин ошо дайыма угуп жүрүп, анан кийин ошондон улам 90-80 жылдардагы эмени тартам деп элечи. Ошентип жүрдүм да. Мындан эки жыл мурун келген идея, бирок эки жыл мурун менде мындай тарта турчу мүмкүнчүлүк, билим, мындай акыл жете элек болчу да. Азыраак азыраак болчу. Эми азыркы кинодо 32 жашка чыккандагы ушундай ушул акылым менен тарткан тасмам эми элге кандай болот деп мындай ичимен жакшы ниет кылып атам. Эми элдерге өтүп, ата энелер ушу мен ойлоп аткан нерсени кабыл алып, элдер жакшы көргөн элдик тасма болсо экен деп атам да. Сценарий жазып эми меники биринчи болду да, буга чейин команда менен иштеп жүрүп, анан мындан ары өзүм баягы баардыгын баш көз болуп ошол сценарийди карап, монтажына катышып, съемочный группада башкы ролдун алып кетиш, ошол эле учурда режиссерлук кылыш бул өтө эле оор болду да. Эми оңой нерсе жокко, оңой оокат жокко. Анан мындай кыйынчылык менен канчалык тасма жаралса, менин оюмча эң негизгиси жүрөктөн чыкса, элдердин жүрөгүнө жетет болуш керек деп ойлойм да. Эми роль жаратууда сиз үчүн кандай нерселер болду дегиле? Мен роль жаратканда мага кыйынчылык болгон жок. Анткени мен образ менен ойногондо мага оңой эле болот. Гуляда деле парик кийип алып, боенуп алып ойногондо жараша берчү да. Мында дагы Маратта чачы узун, муруту бар, мурутту өсүктүргөндө кичине кыйналдым. Элдер таң калып, жарашпайт экен, алчы деп элечи. Той алып барайын деп атсаң, той саналат мурутуңду алып коюп алып барсаң болот. Жок, мен кино тартылам деп. Ошо жагынан эле кыйналдык. А так мындай съемка учурунда кыйналган деле жокмун да. Болгону ушул адеминин оюндарын карап аттым, башкалардын игроларын карап аттык да. Наоборот, мага жакты да. Мен мага жаккан роль болсо, жыргап ойнойм да. Анан эми саундтрек YouTube-та ушунча көрүү каралып кетет деп ойлодуңуз беле? Мен ойлогом, эми бир миллион, бир жарым миллионго барса деле сонун эле болот депчи. Анан азыр бүгүн 5.5-6 миллион болуп кетиптир. Андан жакшы, канча эл көрсө ошончолук киноңузду билип атышат, ошончолук кино чыкканын көрүп элдер күтүп атышат да. Сизге дагы чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз, аман болуңуз, оорубаңыз, дагы көптөгөн кинолорду күтөбүз. Чоң рахмат силердин да жамаатыңыздарга, баарына ийгилик. Супер ТВ алга forever. Сизден сурайын дегеним, ролду кыйынын тандап алыпсыз э? Ооба. Сизге жаратууда кыйынчылык жараткан жокпу? Албетте кыйынчылыктар жаратылды, бирок бул ролдо Самат байке бүт баарын кандай адам болуш керек, настроениясы, маанайы кандай болуш керек, кандай адам болуш керек жүрөгүнө чейин түшүндүрүп берген да бул Тепи деген баланы. Анан ошону түшүнгөндөн кийин ойноп кеттим деп ойлойм. Бир топ эле кыйын деп. Ооба, бир топ кыйын, анткени бул образдарды ойнош чындыгында кыйын. Бул жөнөкөй адам эмес, бул өзгөчө адам. Бүгүн биз мындай колдоо күткөн эмеспиз, чындап биз эми баардыгы Алладан болот деп күтүп, Алладан сурабыз, Алла ушу жакшы кылып бер депчи, элге өтсүн деп ошо тилегибизди Аллахым кабыл кылды деп. Бул кино мен үчүн ретро болгондуктан, анан бул кинодо келип бүт ойлошуп атат да, комедия депти, көрдүңүз го, ыйлаган адамдар көп болуп атты. Сиз дагы өзүңүз ыйладыңыз окшойт, ыйлаган адамдар көп болуп атты. Бул киного күлөм деп настрой коюп келип албагыла дегеним, бул кинодо ыйлайсың дагы, күлөсүң дагы, жыргайсың дагы, эс аласың дагы. Келиңиз эми элге позитив болсун. Сиздердин саундтректе жазылган ырды жана дагы бийди көбү сатып алып атышат э? Ооба. Элге тартуулабайлыкпы? Макул. Ооба. Муңайба адеми, кайгырба адеми, Муңайба адеми, кайгырба адеми, бул да жаштык деми, болду кайгырбастан күлүп жүрчү эми. Муңайба адеми, Муңайба адеми. Ушундай бийин сата баштаган э? Сиз алдыңызбы, жетиштиңизби алып?
Ова, алдым. Біраз ле алқол, мен бұл жағын алып алдым да, бұл жағын ақшам жетті қалды. А, демек, бір еле ендікін алған тұрмайсын? Мұндай, мұндай, мұндай. Екіншісін, бұдай бірісі ақша шоғылды отам, мен жетіп алсалам. Қымбат пекен өтілі? 450 сомды кен, елестет отасы бі, сайыздың малында үшті болчы да. Мұш болчы да. Тыйын деп, бір тыйын деп, анда мен шіренке бір тыйын деп. Чач белден. Чач белден, кейгенің клөші. Абдусамат дайыл башқарма деген не алчы. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү карындаш ретро киносунун жабык көрсөтүүсү соңуна келип жетти. Кийинки берүүлөрдөн, кийинки маектерден көрүшкөнчө, жакшы алыңыздар.